Эгерде Азам менен Аташка бир каткага түшүп калганда эмне болмок? Опа, эй, Эргеш, Азам деген ютубер бар, ошо менен бир каткага түшүп калдык. Этият болгула, өлүп калбагыла. Сашка ходду карап отур. Эй, Эргеш, үйдүн ичине кир. Э, сен малсың, менен отурайын, эй. Үйдүн ичине кир деп атам. Сашка, эшикке стенка коюп кой. Оны Азам деген ютубер келип атат, биздин жаныбызга. Келип атат, ат, Эргеш. Ат, ой, энең отурайын, тоңкоюп калдыңбы? Сашка, көтөр Эргешти, көтөрдүңбү? Молодец. Ходду кара, ходду кара. Ходду кара. Мени көтөр, мен тоңкоюп калдым. Көтөр. Эй, Эргеш. Опа, молодец, досум, досум. Эй, Эргеш, Сашка тоңкоюп калды, көтөр. Ой, энең, Эргеш, эмне болду сага, досум? Эй, Азам келди, Азам келди, ай. Ой, энең отурайын, өлтүрүп кетти, а. Эй, бир адамдан үчөөбүз өлүп калдыкпы, а? Мен эмне деген палакатсыңар силер, эй, Эргеш? Экинчи ойнобойм мен сен менен. Сашка, жоголбор Россияңа, энең отурайын, блядь, сары. Сен эмне карап отурасың? Сибарса бар.